Максат ага, мына Кыдыр деп коебуз, Кыдыр. Бул бир гана бир эле мындай жалгыз болуп көрүнсө бир кишиге көрүнөт экен да. А Манас атабызга 40 болуп көрүнөт, жолугуп атат да, 40 жылдан Кыдыр, Кызыр. Ушул боюнча жакшы сурооңуз. Бизде жанакы Манасты биз окуганда көбүнчө жарымына эле материальный жагына көңүл бурабыз. Анан жарымы бар, кайып дүйнө деген түшүнүк бар да. Ошо кайып дүйнө деген түшүнүктө биздин колдоочуларыбыз бар да. Ошо жактын баарына биз көңүл бурбай келебиз. Аякта биринчи биздин Жет атабыз бар. Анан кийин сиз айттыңыз Кыдыр ата, ал жерде дагы Кызыр ата бар. Анан Бак деген ата бар, эме берген Умайне, Периште деп айтылат да булар. Мындайча айтканда ошол Кудайдын кызматкерлери булар. Биздин кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымы эмеде берилип атат да. Манаста берилип атат. Анан ошол жерде Манасты 40 жылдан келип үйрөтүп атат. 40 жылдан бул ар бир нерсенин пири бар да. Мындайча айтканда кичинекей Кудай бар. Анын үстүндө дагы периштелер бар. Анан бир Кудай бар. Биз мындай чоң илим да бул. Баары эле бир Кудайга келет, бирок алардын кызматкерлери бар. Анан ошол түшүндүрүп атканда жанакы Манасты ошол Кудайдын Манас өзү 40 жылдан бири болот төрөлүп электечи. 40 жылдан менен оруп жүрүп, ойноп жүрүп, анан периште катары жерге түшүрүлүп, анан кийин ата энесинин үйүндө төрөлүп, анан кайра 40 жылдан ага эстетип ким экенин, анткени ошо адам өзү периште болуп келип, анан бияка келгенде унутуп калат экен ким экенинчи. Кайра эскертип атат. Ошол 40 жылдан биз барыбыз түш көрөбүз, аян алабыз, ошолорго көңүл бурбай келебиз да, кайып жагыбызга көңүл бурбайбыз. Анан бизде ошол жана азыр агабыз айтып кетпеди, высший низший разум дегени ошол бизде кайып дүйнө бизде эле жайгашкан. Ошол жанакы Веда илиминде дагы Манасты высший разум деп атат. Кадимки эле Манас деп чалып турат. Высший разум, низший разум депчи. Жана машинеде айтканда биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи скорость бар го. Адамда 3 скорость бар. Биз акыл менен эле жүрүп атабыз. Андан кийин жан дүйнөбүз бар. Анан жаныбыз бар. Жаныбыз эң күчтүү 3-үчү скорость. 3 скоростты мындай колдоно билген адам Манас. Мындайча айткандачы. Эң жогорку деңгээлинде, эң чоң скоростта, эң чоң жанакы биз азыр биринчи скоростта эле жүрөбүз да. Биз еще уктабай деп атабыз да. Билип билбей. Эгер адам жан дүйнөсүн ойготуп алса, жанакындай жардамчылар келет. Анан жана Кызыр ата келгенде ошол Кудайдан элчилик тапшырат, дару деген тема бар кыргызда. Көп баягы биздин ассалам алейкум деп саламдашып, бармагын кармаган салт да бул кыргыздын салты. Бармагын текшерип, Кызыр ата сөөгү жок деп, анан биз азыр жээрип атабыз, салам алейкум деп таанышпак, эме учурашпагы депчи. Бирок биздин эле сөз, жана биздин эле маданият. Унутуп калганбыз. Ушул улуу касиетибизге кайтсак, бизде жанакындай нерселер бүтүп атат, сиз айткан нерселерчи. Анан кийин ошол кыргыз просто эстеш керек экен да, ким экен, анан жанакы скоросттарды өздөштүрүш керек. Ошондо өзгөрүп атат. Ошолордун баарын чын сиз айткандай өзөгүбүздү таап, ошол жолубузга түшүп алсак, андан калганы Кудай буйруса, баягы кылымдап келаткан, жоголбой келаткан, түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз, кайра күчөгөн кыргыз өзүнүн жолуна келет деген чоң бир жакшы ишеним менен, үмүт менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайлы.